Кыргызстан спорттун дзюдо түрү боюнча Борбор Азиядагы биринчи аймактык расмий академия статусуна ээ болду. Бул иш-чара өткөн жуманын ишемби күнү салтанаттуу түрдө белгиленип, дзюдо тармагындагы спортчулар, машыктыруучулар жана атайын чакырылган коноктор катышты. Аталган академиянын президентинин айтымында эми Кыргызстан бүтүндөй Борбор Азия мамлекеттеринин спортчуларын академиянын курамында окуу машыгууларын өткөрө аларын билдирди. Всех вас поздравляю с присвоением статуса региональной академии АИЖФ по Кыргызстану в Средней Азии. Всех поздравляю! Башка мамлекеттерде бул дүйнө 100 келип бизде окуса болот. Дүйнө 100 окуса болот да. Анан биякта мындай да, биякта окуу кандай деп сиздерге түшүндүрсөм, кийин окуу менен да эметебиз, бирок биз азыр кичине шарттарга байланыштуу биз көбүнчө семинарларды өткөзөбүз. Анан кийин шарттарга, шартусту дагы жакшы оңой болсак, анда биз бияка школу дагы ачабыз, кийин академия. Академия дегенде силер туура түшүнүш керек, аякта академияда көбүнчө ошо семинарлар, көбүнчө тренировочный сборлор бүт дүйнө жүзүн чогултуп ошо академияларда болот да, жөн эле бир залга чогулуп аны кыла албайбыз. Мисалы ошо бизге Кыргызстанга аябай мындай шарт түзүлдү, башка мамлекеттен кыйын-кыйын тренерлер, кыйын-кыйын специалисттер ушу академияга келип сабак өтүшөт. Иш-чаранын алкагында академияда көп жылдан бери эмгектенген ага машыктыруучуларга 7 дан курлары ыйгарылды. Алардын арасында 30 жылдан бери машыктыруучулук кесипти аркалаган Сергей Мистрюков да бар. Анын айтымында академияга ыйгарылган жаңы статус машыктыруучулар үчүн чоң мүмкүнчүлүктөргө эшик ачат. Алар жаңы билим, тажрыйба алмашуу семинарларын өткөрүп, эл аралык мелдештерге калыстык да кыла алышат. Ну это за многолетнюю работу, знаете, в 2009 году... Мен көп жылдык эмгегимдин натыйжасында ушул курга ээ болдум. 2009 жылы мен негизги машыктыруучу, андан соң ага машыктыруучу болуп эмгектендим. Мен тарбиялаган спортчулар бир нече ирет чемпион болуп, алтын медальга ээ болушкан. Ал эми бүгүнкү бизге ыйгарылган Борбордук Азиядагы биринчи аймактык дзюдо академиясы статусу эми бизге чоң мүмкүнчүлүктөрдү шарттайт. Биз эми академияда ири масштабтагы семинарларды, тажрыйба алмашуу сабактарын өтө алабыз. Я участвовал. Бүгүнкү күндө аталган академияда 10 машыктыруучу бар. Алар орточо эсеп менен 400'ден ашуун спортчу балдар кыздарды тарбиялашат. Спортчулар 4 жаштан баштап кабыл алынат. Андан сырткары дзюдо боюнча Кыргызстан курама командасындагы спортчулар академияда жашап, мелдештерге даярданууга мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Бул жакта шарттар абдан сонун, мына өзүбүздүн федерация менен биз өзүңүздөр билгендей бул академия жакынкы учурларда эле курулду. Жана ушу жакынкы учурларда курулгандан да карабай, неме дүйнөдө академиялардын бири болуп эсептелип ушундай номинация алды. Азыркы учурда бул жерде баардык условиялары менен дагы дагы стройкалар кетип жатат. Буюрса абдан сонун деңгээлдерге чыгарат деп үмүттөнөм. Алдыда академиянын Кыргызстан курама командасы Кытайда өтүүчү мелдешке кызуу даярдык көрүшүүдө. Андан сырткары жакынкы күндөрү ири масштабтагы семинарлар болору күтүлүүдө. Жанар Абдуллаева, Бакыт Жапаров, Азия ТВ, Бишкек.